Лампа заводдун акыркы бөлүктөрүндө турабыз. Площадка аябай кенен, 52 гектарга жайгашкан майлуу суу лампа заводу. Биз колдон келишинче жакшы тартып бергенге аракет кылып атабыз. Бирок, достор, бирок муну биз тартып кеткенден кийин бир жыйынтык чыгыш керек, продажасы өсүш керек. Ошондуктан, бака келсиң, ошондуктан биздин видеолорду максимально репост кылып койгула. Досум, биз тарткан видеолорду репост кылып койгула деп суранайлычы. Да, туугандар, кайдыгер карабай, лайктан басып, биякта биздин эч кандай кызыкчылыгыбыз жок. Чыныгы биз мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн келип, биз сиздерге чалып берип атабыз. Мындай айтканда, 64 жылдан бери бул завод бар экен, досум. Болгондо деле, досум, мына Россияда, Кыргызстанда болгон экен да бул завод, туурабы? Болгондо деле. Туугандар, ойлобо, биз реклама үчүн келген жокпуз. Неме, азыр мен акыркы стадиясын көрсөтүп коеюн силергечи. Акыркысы прям лампочкалар чыгып, бүт даяр болгон. Даярын силерге көрсөтүп беребиз, күтүп туруңуз. Машалла. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Биздин атыбыз Баха. Менин атым Абдулла. Тааныйсыз да, көрүп турасызбы? Канча жылдан бери иштейсиз? 2006дан бери иштейм. 2006дан бери иштейсиздерби? Өз ишиңизди сүйүп иштейсизби? Жакшы, баары сонун. Мына подготовка болуп аткан жерлери. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Сиз канча жылдан бери иштейсиз, аке? 11 жыл. 11 жыл болду, машалла. Мына эжекелеримизден деле бир не кылайынчы. Лампанын ичи. Ич жагы. Саламатсызбы, бияка өтөлү. Толук текшерип экен. Ооба, толук текшерет. Уже даярды ушул жака эме кылса. Подготовка. Подготовка. Саламатсыңарбы, кандайсыңар, эже, жакшысыңарбы? Канча жылдан бери бул иште, канча жыл болду иштегениңиздерге? 10 жылдан аштыбы? А сиздикичи, эже? Биздей элеби? А мына эжекелерибиз 10 жылдан артык иштешип атат. Мына карап атат, процесс аябай кетип атат. Кандайсыңар, иштеп атасыңарбы, чарчабай атасыңарбы? Чарчаганыңар эле иштей жетпей жатып окшойсуңар. А опытты карап болгула. Мына, машалла, бул лампочка, мына карап, бул лампочкалар мына куду ушул жерден өндүрүлөт. Канча сом бул? 15 сом. 15 сом оптовыйбы? Магазиндерде канча сом? 17 сом, 18 сом. 1-2 сом кошушат да. 2 сом. Мына, достор, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, келгиле. Мына бул жерден өтө чоң количествода алсаңар болот. Мына любой жака экспорт болот экен бул лампочкалар. Мына көрө бересиздер, мамлекеттики, частный эмес. Технологияга өтүш керек, жаңы аппараттар менен кылгыла деген комментарий окуп калдык, досум. Ооба, мына келди, мына. Жапжаңы, эмне дейсиңер эми буга? Полный процесс ушул жерден бүтүрүп, упаковка болот экен. Мына эже, лампа. Даяр продукция, көрдүңөр да, эко люкс дейт. 10 вольтту эмне мына? 10 ватт. 10 ватт, 10 ватт. Бул баягы түнү свет өчүп калганда эми жанып тура береби? Жок, андай эмес. Андай эмес, э? Андай эмес. Көрдүм. Канча сом ушул базарларда? 6 сом экен оптом. Оптовойсуна 46. Оптом бар, оптом бар. Оптом баасы 46 сом, жигиттер. Мына Кытайга барбайсыңар, Гуанчжоу, баягындай посредник, сосредник жок. Өзүңүздү сатпайсыңарбы, жигиттер? Өзүңүздү сатайлычы мына. Көрдүңөр да. Качествосы деле жакшы дейт. Ооба. Мындай айтайын эми ушул жерден бүт качестволору жакшы экен, жүр. Мына көрдүңөр да. Баягы инкубатор билесиңер го, инкубатордо тукумдар кандай чыгат ичинде? Кудду ушундай инкубатор. Даяр. Көрсөтүп берип турат экен, досум. Бирок неме да, как будто ушуну Кытайдан көрсө, Казакстандан көрсө, биздикилер алат да. Мына биздики, мына майлуу. Өзүбүздү өндүрүш. Ооба, өзүбүздү өндүрүш. Алыңар ушуну. Мына. Чийкилер баардыгы ушул жерден чыгат. Туугандар, иштешем дегендер болсо, майлуу суу лампа, мен экранга номер жазып коем. Ассалам алейкум. 1964-жылдан, э? 1964-жылы заводдун курулушу баштап, 1967-жылы 3 жыл өткөндөн биринчи продукциясын берген. Бул баягы союз маалында үч эле мамлекетте болгонбу мындай завод? Үч эле мамлекетте болгон, эки Россияда, бириси биздин Майлуу шаарында жайгашкан. Экөө Россияда, бирөө Майлуу шаарында. Мен азыр сүйүнгөнүм, дагы баягындай рейдерский захват болуп, союз тараганда баардыгы баягы приватташтырып алган го, мамлекеттин тракторунан бери, баллонунан бери алып кеткендерчи. Мынау кара, мынау кара. Ошондо ушул заводубуз сакталып калганына сүйүнөм да. Айда, жылас жигиттер, карагыла, ошол баягы союз распад болгондон кийин канчалаган мамлекеттин мүлктөрү талкаланып, бир айылда эки үч эле бай болуп калган, билесиңер да. Ооба. Досум, билесиңби? Ооба. Аны мынтип сураштырсаң, приватташтырып алган, менчиктештирип алган, өзүнө өткөрүп алган мамлекеттин койлорун, баягы митиз койлорду, сарайларды, баягындай эмне деп коет, баягы шыйпаңдарды бүт өткөрүп алгандар болгон да. Альхамдулилля, эми азыр алар берип атат, по моему, кайрачы. Бирок мына завод сактап калган экен, э? Кантип сакталып калды ушул, мына силер билесиңер да. Эми биз жаш муун, билбейбиз анын кантип сакталып калганын. Ну, угушуңуз боюнча. Угушубуз боюнча билбейм, мен эч нерсени айта албайм бул жагында. Местныйлар информация сактап жок. калган, досум. Ооба. Мен айта алам, местныйлар сактап калган. Себеби мына жерде 15 жыл, 20 жыл, 30 жыл иштегендер бар го. Азыр сурадык, 36 жылдан бери бир аксакал киши иштейт экен. 89-жылдан бери армиядан жаңы эле келип, ушул жерге ишке кирдим дейт. Досум, элестетсең. Ушулар бизден кармап чоң калган да. иштеп койду да уже, мындай айтканда. Буларчы мындай да, мен айткам, суроо бергем да, бир жылдар келген бергечи, эмне кетпей атасыңар десем, ушундай килтеген заводубузду убагында күркүрөп турган таштап кеткенге көз барбайт дейт да. Ооба. Анан убагында бул жерде орустар көп иштеген, досум, Майлуу Суу. Азыр деле бар экен го. Ооба, русскоязычный берчи элдер бүт орусча да. Анан бул жерден иштеп, кайра Россияга көчүп кеткен орустар көп. Люда. Эстейт экен да. Люда, Валя дегендер бүт азыр Москвада жүрөт, Мишаларчы. Бул жерде Сурасаң иштеп билет. кеткен баардыгы билет да. Полный билет, ооба. Так что, туугандар, азыр сонун видеолор чыгат, биз менен болуп тургула. Майлуу Суу лампа завод, кудай буюрса, Кыргызстан дүңгүрөткөн завод болот деп мен ишенем. Ушунча баягында периоддордон басып келди, мына үч төрт властьты көрдү, Акаевди көрдү, андан кийинки президенттерди көрдү, чыдап келип атат, иштеп келип атат. Эми мына биздин урматтуу президентибиз, урматтуу генералыбыз колдоп турса эле, буюрса, өтө сонун ийгиликтерге жетет. Салам алейкум. Кара, досум. Болду. Болду. Эй, мынантип жейсиңер дагы койго почок койго. Бунучу, досум, мындай кылып кайрайлы, мынтип майдалап табакка саласың. Жигиттер, бул жаңылык. Булгур базык.